Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. 256. ayet Sure-i Bakara'dan. La ikraha fid din. Dinde mecburluğu yok. Bunun düşünüğünü öttük. Emi usul cilde daha bir ötü manili bir ayet var. Ötü zarıl azırk günde bul uşul ayattın ulandısı ve yu'min femen yekfur bit tağuti ve yu'min billah fekad istemseke bil urvetil vuska lenfisame lehe. Eğer biz Müslümanlar, ceki adam bulsun, kovumçuluk türünde bulsun, kim dinin bekim karmonu kalasa, Allah Teala mınavul yerde acayip bir cakşı nersene bizge talim verip jatat, üyretip jatat. Emne kılış gerek, dindi bekim karmaş şun. Tayyip ketmesi için emne kılış gerek. Allah Teala aytat: "Femen yekfur bit tağuti ve yu'min billahi." Kim şeytanga kafir bolup andan keyin Allah'ka iman keltirse, eş kaçan ajırap ketpey turgan bekem tutkanı karmagan için de odat. Al-urvatul vusqa bu yerde iman kelimesi deb aytiladi. Al-urvatul vusqa İslam dini deb aytiladi. Kim özünün dininde bekem bo'luvni qalasa, Allohga iman keltiruvdan murun tog'utga kafir bo'lish kerak. Tog'ut degani emne? Tog'ut degani dunyoda eldir sığınıp jatkan Allah Taala'dan başka kudaylardan bardığı tağut. Allah'tan başka elder sığınıp jatkan kudaylar. Al but bulovu, taş bulovu, darak bulovu, bulak bulovu, emne bolsa bolsun adamda sığınsa mazar bulovu, arbak bulovu. Allah'tan başka adamlar sığınıp atkan nersenin bardığı tağut, şeytan. Sığınu bu alamda iki gana obyekt var da. İki gana obyekt var. Sığınıla turgan. Biri tura obyekt, ikincisi jalgan obyekt. Allah oşu tuğra sığın, biz Allah'a sığınganlar, tuğra sığıngan bulat. Allah'tan başkaga sığınganlar, tuğra emes sığıngan bulat. Allah'a sığınganlar, imandu bulat. Allah'tan başkaga sığınganlar, kafir bulat. Yani Allah'a iman keltirip, Allah'a işenüden murun, şeytandarga kafir bolu alış gerek. Allah'tan başka kudaylarga kabir bolup alış kerek. Biz televizde köp kaytalay turgan La ilahe illallah kelimesinin iki bölükü bölüngönü de uşundan. Bu kelime iki bölükten durat. Birinci bölükü La ilahe. İkinci bölükü illallah. La ilahe degende biz alamda bu realide Allah'tan başka kudaylardın bardığı jalgan deb işineriz. Allah'tan başka elder sinotkan kudaylardın bardığı la deyiz alarga. Jok deyiz. La degeni jok. Iyık mazarlar, iyık bulaklar, İsa'nın kuday buluşu, putlardın kuday buluşu, uşlardın bardığı elder sinotkan bolsa, elder jardam suratkan bolsa bardığına jok deb aytiladi. Oşonun manisi la ilahe.
Bizden tavhid kelimenin birinci bölümü. Demek Allah'a iman keltirüden murun Allah'tan başka kudaylarga kafir boluş gerek. Kafir boluş gerek degen çetke kalış gerek degen söz. Bu ayet oşon aytat. Men ve men femen yekfur bit tağuti. Kim tağutka Allah'tan başka kudaylarga kafir bolup. Demek birinci başka kudaylarga kafir bolup alıp. Andan kiyin Allah'a iman keltirse faqad istamsaka bil urvatil wusqa İslam'da ötü bekem karmaydı şol adam deydi. Anan Allah'a iman keltirip Allah'a iman keltirdim dep alıp Allah'tan başka kudaylarga da işenip sıyınıp oşolardan jardam sırap jüre bere turgan bolsa al tayıp ketedi al iman tayıp ketedi. Ошондуктан иймандын эрежеси исламда бекем туруунун эрежеси эмне экен? Башта тагуттарга кафир болуп алыш керек. Аллахтан башка кудайларды четке кагып алыш керек. Анан Аллахка иман келтириш керек. Башта ла илах деп алыш керек. Ла илах дегени Аллахтан башка кудайлардын бардыгына жок деш керек. Анан иллаллах бир гана Аллах деп айтыш керек. Мына en zaril nese, imandagi en zaril nese oşu. Kim tağutka kafir bolup, anan Allah'a iman keltirse, anın dini bekem bolot, anın işenimi bekem bolot, al tayılbayt, jana adaşbayt. Bul jaşoodu. Anın dini bekem bolot. Allah uguvchu, bilüvchu. Andan keyingi ayet 257'de Allah Taala aytat: Allahu waliyul lazina amanu. Allah imanduulardan başçısı. Lider. Bizden imanduulardan başçısı Allah. Allah bizde kapırçılıktan kapırçılık karanlığından iman nuruna çıkarat. Alemi kapır bolgon adamdardın başçısı tağut. Şeytan. Bu alanda, bu dünyada, hazır bizde partiya, partiya degen de düşünük jakşı bolotko. Eki gana çoğun partiya var alanda. Allah'tın partiyası, şeytanın partiyası. Allah'tın partiyası, Allah'tan başka sığınuğa tatuktu eş nese jok. Men Allah'a sığınamın, Allah'ın aytkanı menin jaşayımın, menin jaşoğumdan koca oyunu Allah. Anткени ааламдардын кожоюну Аллах, мен ааламдардын бир бөлүгүмүн, демек менин да кожоюнум Аллах, менин жашоомо Аллах өзү эреже түзүп берген, мен өз башымча жашаганга укугум жок, менин ордум кулчулук, Аллахтын орду кожоюндук. Мына ушул эреже менен жашаш керек. Ушул эрежени кабыл алгандар өзүнөн өзү Аллахтын хизби деп аталат. Аллахтын партиясы. Hizbullah. Hizbullah degende jana Livan'dagi jana teröristik Hizbullah düşünmögüle. Hizbullah degen Allah'tın partiyası. Allah koyup alışkanda Allah'tın partiyası dep. Бирок алар шайтандын партиясы, ирандыктардын эмелери. Шиялардын партиясы. Атын эле Hizbullah коюп алган. А чыныгы Hizbullah бул ким? Чыныгы Hizbullah бул Аллахка иман келтирип, Аллахка шерик кошпой жашаган адамдар Аллахтын партиясындагылар булар. Hizbullah. Экинчи партия ушул исламдын эрежелерин кабыл албаган имандан башка адамдар, алар ким болсо дагы, алар хизбу шайтан. Шайтандын партиясы болот. Демек Аллах кимдин башчысы? Иман келтирген адамдардын башчысы. Аллах капырчылык караңгылыктарынан иман нуруна чыгарат. Ал эми капырлардын башчысы тагут. Şeytan. Tağut alardı iman nurundan kapırçılık karangılıklarına çıkarıp. Uşolor gana tozok iyileri anda düğülük kalışat. Allah saktasın. Kiyin kayat. Alem tera ilellezi hacca İbrahim'e fi Rabbihi. İbrahim aleyhisselam'dın doğruna kaytat. Kiyin ki okuya. İbrahim aleyhisselam'dın doğrunda bir padişah bolgun. Al padişahın adı Nimrut bolgun.
Ошол Нимрут жөнүндөгү аят, о пайгамбар Мухаммад, дейт Аллах Таала, мен сага айтып берейин, дейт. Аллах падышалык бергени себептүү Ибрахим менен анын Раббисинин анын Раббиси жөнүндө далил талашкан кишини карабайсыңбы деп ошол Нимрут жөнүндө Аллах Таала айтып берет. Нимрутка падышалыкты Аллах берген. Деги эле дүйнөдө падышалыктын бардыгын ким падыша болсо, падышалыкты өзү Аллах берет. Аллах маңдайына жазган болсо, тагдырына жазган болсо, ал падыша болот. Ким падыша болсо, мен падышамын деп текеберленбеш керек. Падышалар шүгүр кылыш керек да. Падышалыкты мага Аллах берди деп шүгүр кылыш керек. А бирок капырлар андай болбойт. Капырлар текеберленет. Нимрут дагы капыр болчу. Аллах падышалык бергени себептүү текеберленип, Ибрахим алейхиссалам менен пайгамбар менен Аллах жөнүндө талашат. Эмне дейт? Ал Ибрахимге Раббиң ким деп суроо бергенде, Ибрахим менин Раббим өмүр жана өлүм берет деди. Менин Раббим өмүр берет жана өлүм берет. Ошондой менин Раббим Аллах деди. Анан Нимрут айтты. Мен дагы өмүр бере алам, мен дагы өлүм бере алам деди. Бир адамды чакыртты желдеттерине. Буйрук берди. Мунуну өлтүргүлө деди. Башын кыя чабышты, ал адам өлдү. Дагы бир адамды чакыртып келди. Мунуну мен өлүмгө буйурдум деди желдеттерге. Эми өлтүрөйүн дегенде токтоткула. Мен өкүмүмдү кайра алдым, буга жашоо бердим деп жанагы кишини коюп жиберди. Анан Ибрахим алейхиссаламга айтты. Көрдүңбү деди. Мен дагы өлүм бере алам, мен дагы өмүр бере алам деди. Мен дагы кудай экенмин деди. Анда Ибрахим алейхиссалам айтты. Мен сыйынган Аллахым күндү чыгыштан чыгарат. Эгер сен дагы кудай болсоң, ушул эрежени өзгөртүп, күндү батыштан чыгарып берчи кана деди. Кийин капыр адам жооп бере албай тутулуп калды. Аллах залымдарды туура жолго баштабайт. Ошентип тарыхтагы текеберленген капыр, өзүн кудай санаган падышалардын дагы бирөөсү бул Нимрут деген падыша, ал Ибрахим алейхиссаламдын замандашы болгон, өзүн кудай санаган адам болгон. Жанагы тарыхтагы Вавилон мунарасын курдурган адам, дагы башка окуялар да келет. Нимруттун окуясы Ибрахим алейхиссаламды отко ыргыттырган падыша. Кийинки аят: Ау каллази марра ала карьятин ва хия хавиятин. О Мухаммад, сага дагы бир Аллахтын кудурети жөнүндө дагы бир окуяны айтайын, дейт Аллах Таала. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтты: О Мухаммад, дейт, пайдубалдарына чейин ойрон болуп кеткен айылдан өткөн кишинин окуясы сыяктуу кабар укпадыңбы, деп ошол окуяны айтат Аллах Таала пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга. Ал киши, бир киши ойрон болгон айылдан өтүп бара жатып, хавиятун аля урушиха дейт, фундаментине чейин бузулуп кеткен айылдарды, ойрон болуп кеткен айылдарды айтат. Ошондой бир жоголуп тегизделип кеткен айылдардан өтүп бара жатып бир адам ойлонот да, Аллах ушул айылда жашаган элдерди өлгөндөн соң кантип кайра тирилте алат, дейт. Ушул жерде адамдар жашаган бир мезгилдерде алар өлүп кетти. Алар өлүп кеткенден кийин алардын айылдары дагы тегизделип кетти. Ошол адамдарды, дейт, Аллах Таала кантип кайра тирилте алат деген жанагы адамга ой келет. Анан Аллах Таала ошол адамдын өзүн
Öldürüp koyat. 100 yılga öldürüp koyat. Anan kayra tiriltip kanca vakit ölüp jattın dedi. Emi Allah özü menen özü süyleşpeyt bul jerde. Belkim periştesi arkalı belkim başka bir jüreğine salgan ilham bir kavar arkalı aittı. Kanca ölüp jattın dedi. Bir gün je bir günün biraz bölgünçölük deyip cevap verdi. Anan Allah aittı, jok, 100 yıl ölüp jattın dedi. Tamak aşındı, suusunduktarındı karaçı. Allah'tın kudreti menin buzulgan emes. Jana eşeğine karaçı. Eşeği dağı çirip ketken söğüktörü, oşol söğüktör kalıbına gelip, özü zoruna gelip, gelip jana kişinin köz aldığında oşol söğüktör kayra kayra orduna gelip söğüktörünü et jarmaşıp közün aldığında eşeği dağı kayra tirilgen. Biz seni adamdarga öz kudretimizden ayan belgi kılı üçün uşunday kıldık dedi. Janagı adam Allah'tın kudretine şek keltirgen boldu. Kantıp uşul jerdegi ölüp ketken adamdar da Allah kayra tiriltet dedeli. Allah Taala özünün kudretini uşul adamdın özünde kayra körgözüp koydu. 100 yılga öltürüp kayra tiriltip anın eşeginde tiriltip tamak ağaçlarında kayra kalına keltirip koydu. Tamak aşıngdı susumduktarın kara deyit. Anan eşeğindi kara. Biz seni adamdarga öz kudretimizden belgi kılı üçün uşunday kıldık. Jana söğüktörü kara. Biz alardı kantıp çoğultup kiyin alarga et kaptayız. Öz gözün menen körüp al. Anan bardığı ağa köz alında anık bilingende men Allah'tın arkanda nesege kudretti ekenin bildim de imanın Murdela imanlı bolsa kerek ele anı imanın jağına alat. Azır dele oşonday adamdar köp. Allah kantıp çiriген söğüktörü tirildet dep. Yasin süresinde kelet. Anan 70 yıllık sayasi 70 yıllık ateistik sayasat. Ateistik tarbiya bizdin atalarıbızdı, köp ağalarıbızdı köz karaşın buzup koygan. Mektepte de ateizm okutulgan, instituttarda ateizm okutulgan, andan kiyin dele, köçede dele, mektep bardık, jaşoodo dele, ateizm bolup örgenden kiyin, alardın aң sezimine ушундай narkı düğüne jok, kim körüp gelipter, kuday jok degen tüşünük kalıptanıp kalgan. Oşol ele ateistik tarbiyanı алган адамдар анан кийин жанагы перестройкадан кийин өзүнүн динине умтулуп көп айылдардын молдолору дагы ошондой атеисттик тарбияны алып туруп андан кийин канына атеизм тарбиясы сиңгенден кийин анан 4-5 сүрөнү жаттап кээ бир дубаларды жаттап никенин дубасын жаттап жаназанын дубасын жаттап молдо болуп алышкан. Allah'a işeniş et, birok alardın kanında canağı ateistik tarbiye kalıp kalgan ile ben özüm köy bolgun bir okuyada bir cerge barıp kaldık. Çetki rayonlardan birine. Anan bir kızıktay bir nesiler boldu. Din şariatka turakil bögen nesiler boldu. Oşol moldonun üyünde oturabız. Ayıldın moldosunun üyünde oturabız. Жанагы динге шариятка туура келбеген иштердин башында ошол молдонун баласы катышып турган экен да. Мен аны каяктан билейин? Анан мен бир аз даават айтып, ушундай балдарга, муундарга тарбия бериш керек. Болбойт эми мындай адал арам жөнүндө сүйлөсөм, маркы дүйнө жооп беришке туура келет десем, жанагы молдоке айтып атат да. Жакшы сөздөрдү сүйлөдүңүз го. Бирок ошол дүйнөгө, наркы дүйнөгө ким барып келиптир деп атат. Наркы дүйнөгө ким барып келиптир деген сөз айылдын молдосунан чыгып атат.
Албетте жанагы өзүнүн баласына сөз тийген үчүн аны айтып жиберген болсо керек, бирок бул эмне? Бул жанагы канда уюп калган. Анын канына аралашып калган атеисттик тарбия. Ошо Нимрут сыяктуу Нимруттун бул СССР атеисттик мамлекет жаңы замандын мамлекет түрүндөгү Нимруту болгон. Ошондой тарбиялар менен биздин аталарыбыз, агаларыбыз бир кыйла ууланып калган. Аллах Таала бардыгына хидаят берсин эми. Тарбия деген ушундай болот экен да, адамдын канына сиңип калгандан кийин ал өзгөрдүм дегенде деле бир өзүнүн жаман жагын көргөзүп коет экен. Нимруттун окуясынан кийин Аллах Таала 260-да Ибрахим алейхиссаламдын окуясын айтып берет. Пайгамбар саллаллаху алейхи саламга استغن وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى اللهтын кудрети жөнүндөгү аятта. О Мухаммад استغن эми Ибрахимди استغن. Ибрахимдин жашоосунан сага бир үлгү айтып берейин деди Аллах Субхана Таала. Ибрахим айтты: "О Раббим, мага өлүктөрдү кандай тирилтериңди көргөз" деди Ибрахим алейхиссалам пайгамбар. Анан Аллах Таала ишенбей жатасыңбы деди. Ибрахим айтты: "Жок, андай эмес, бирок жүрөгүм канияттениш үчүн сурап жатам." Дегенде Аллах айтты: "Төрт кушту карма" деди. Төрт кушту кармадагы аларды союп, жиликтеп, ар бир тоого алардын бөлүктөрүн чачып сал деди. Анан аларды өз аттары менен чакыр, сага учуп келишет деди. Төрт куш, төрт түрлүү куш аны алды, кармады Ибрахим алейхиссалам. Сойду, жиликтеди, төрт куштун жилигин төрт тоонун башына, бутун бул жака, канатын бул жака, башын бул тоого чачып салды. Төрт кушту аралаштырып, жиликтеп, төрт тоого чачып салды. Анан кийин ошол куштарды өз аты менен чакырганда ар бир тоодогу жиликтер баш бул жактан, канат бул жактан, бут бул жактан, мисалы үчүн чымчык деп чакырса, жанагы аралаштырат да ал жерде жиликтери. Ошо чымчыктын буту бул жактан келет, башы бул жактан, канаты бул жактан, башка мүчөсү бул жактан келип туруп чымчык деп чакырса, ошонун көз алдында келип ордоордуна коюлуп сөөктөрү, эттери, үстүндөгү парлары көз алдында кайрадан чымчык болуп калыптанат мисалы үчүн. Бул Аллах Тааланын кудуретинин бир белгиси. Ибрахим алейхиссалам аркылуу кыяматка чейинки адамдарга өзүнүн кудуретин көргөзүп атат. Мына төрт кушту төрт тоого чачып салганда, аралаштырып чачып салганда, өз атынан чакырганда тирилип келди. Аралашкан жиликтери өз ордун табып жана билип койгон Аллах кудуреттүү, аны эч ким жеңе албайт, жеңүүчү жана өзүнүн ишинде, сөзүндө, шариятында, тагдырында Аллах даанышман. Ибрахим алейхиссаламдын жашоосунда ушундай бир окуя болду. Кийинки аятта 261-да бирде Аллах Таала айтат: "Масалул лазина юнфикуна амвалахум фи сабилиллахи камасали хаббатин Бул дүйнөдө пендеге эң пайдалуу нерсе дүйнөсүн Аллах жолунда иштетүү. Бул инфак жөнүндө, садака жөнүндө. Мал дүйнөлөрүн Аллах жолунда сарптаган кишилердин мисалы жети машакты өндүргөн бир дан сыяктуу. Ар бир машакта 100 дан болот. Аллах каалаган пендесине жүрөгүндөгү ихласына карап соопторду ушул сыяктуу көбөйтүп берет. Жакшылык, жакшы амал, жакшы садака, жакшы иш. Аллах Субхана Таала жакшы иштерге 7 баштап 700 эсеге чейин сооп берет адамдын жүрөгүндөгү ихластын даражасына карап.
Öte ihlaslı bolgon bolsa 700 эсеге чейин Аллах Таала сооп берет. Ошого мисал кылат. Аллах жолунда сарптаган кишилердин, дүйнөсүн Аллах жолунда сарптаган кишилердин мисалы жети машакты өндүргөн дан сыяктуу, ар бир машакта 100 дан болот дейт. Ар бир машакта 100 дан болсо, жети машакта 700 дан болот дейт. Демек, Аллахтын жолуна бир сом мисалы үчүн сарп кылган адамга ушул дүйнөдө да Аллах Таала 700 эсе кайтарышы мүмкүн, же болбосо 700 эсеге чейин анын жүрөгүндөгү ыхласына карап туруп сооп бериши мүмкүн. Бул Аллахтын жолунда сарп кылгангадын пайдасы, натыйжалары жөнүндөгү аят. Анан 262-де аллазина юнфикуна амвалахум мал дүйнөсүн Аллах жолунда сарп кылып артынан берген адамына колко кылбаган жана заар сөздү ээрчитпеген кайрымдуулар үчүн Раббисинин алдында көп сооптор бар. Адам өзүнүн кайрымдуулугуна, садакасына сооп болуш үчүн эки нерсе, эки шартты аткарыш керек экен. Биринчиси, кимге кайрымдуулук жасаса, ага колко кылбаш керек. Колко дегени милдет кылба. Өзбекчеси миннат кылма деп коет. Миннат дегени милдет, колко, бир жакшылыкты жасап туруп мен сага жакшылык кылдым. Же бирөөгө кайрымдуулук кылып туруп, эсиңден чыгарба, эми мен сага кайрымдуулук кылдым деген нерсени колко дейт. Муну милдет. Ошондой колко кылып койсо, анын садакасы жакшылыгы жокко чыгып кетет экен. Анан аркасынан заар сөздү ээрчитип койсо, бирөөгө кайрымдуулук кылып урушуп койсо, сөгүп койсо, мына ушунда дагы анын сооптору жокко чыгып кетет. Ошол колко кылбаган жана заар сөздү ээрчитпеген кайрымдуулар үчүн көп-көп сооптор бар. Ошон үчүн жанагы 1-ден 700 эсеге чейинки сооптор жазылат. Ал эми колко кылган, заар сөздү ээрчиткен менен жанагы жасагандардын бардыгы күйүп кетип атат. Аллах сактасын. Мына ошондой кайрымдуулук кылган адамдарга сооптору болот. Аларга акыретте коркунуч жок. Алар бул дүйнөдө жетпей калган жыргалдар үчүн кайгы капага да батпай турган адамдар болот. Аллах Таала ошондой бир аларга сүйүнчүлүк берет. Кайгы капага батпайт алар. Дүйнөдө дагы, акыретте дагы деп атат. Садака бербесе да садака сурай берип тажаткандарга ширин сөз айтып кечирип коюу садака берип туруп артынан заар сөз ээрчиткенден жакшыраак. Садака берип туруп артынан жаман сөз ээрчиткенге караганда садакасы бербесе дагы, колунда жок болсо дагы жакшы сөз менен жанагы кишинин көңүлүн көтөрүп койгон жакшыраак. Жакшы сөз өзү садака. Аллах беймуктаж. Аллах беймуктаж. Садакалар бул Аллахка берилбейт. Аллахтын ыраазычылыгы үчүн берилет. Аллах бардыгынан беймуктаж. Садакалар муктаж адамга берилет, бирок Аллах үчүн дегени Аллахтын ыраазычылыгы үчүн. Аллах ыраазы болсо, кайра келип ошол адамдын өзүнө кайра жакшы. 264-чү аят дагы ошол эле садака кылып колко кылуу жана аркасынан заар сөз жөнүндө 265-чи аят мал дүйнөлөрүн Аллахтын ыраазычылыгын көздөп жана Аллахтын соопторду көбөйтүп беремин деген убадасына бекем ишенимдери менен садака кылган адамдардын мисалы бир бийик тегиз жердеги бак бостону сыяктуу деп эми бак бостонго салыштырат садакаларды. Ага нөшөрлүү жамгыр жааса дагы түшүмүн эки эсе көп берет. Эгер ага нөшөрлүү жамгыр жетпесе себелеп жааганы дагы пайдалуу боло берет деп эми адамдын садакасын ошондой бир бак бостонго салыштырган аят 265. 266-да силердин бирөөңөр астынан дарыялар аккан, ичи толуу ар түрдүү мөмөлөрү болгон жүзүм жана курма багы болушун жана өзү картайып бала бакырасы да алсыз болгон бир мезгилде бак бостонуна жалындуу бороон тийип жалмап кетишин каалайт беле деп жанагы
sadakasın kol kokulgan adamdardı. Dağı bir misal, alarga dağı bir misal keltirip ötet. Bir adam var. Anın jakşı bağı var. Astından daryalar agıp durat. İçi tolu ar türlü mömeleri var. Jakşı bağı var. Birok oşol bağı tüşümge kirgende özü kartayıp bala bakırası dağı jaş mınday baktı kayrat tigibden alsız bolgon bir mezgilde birden janagı bakka boruğun tiyip je asmandan çağılgan tiyip janagı bak jok bolup ketişin kalayt bile deyip. Oşonduktan sadakalardı kılganda birege jakşılık kılganda kol kokul baş kerek, jaman söz aytpaş kerek. Eger kol kokulsa jaman söz aytsa janagı bağı jetiştirip koygon bağı küyüp ketken sıyaktuu anın dağı jakşılıkları küyüp ketet dep Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de misallerde köp keltiret, oşo misallardan biri. Keyingi ayatta o iman keltirgendir. Ya eyyühellezine amenu enfiku min tayyibati ma kasabtum. Özüňer iştep tapkan nersiňerden eň asıl tazalaryn sadaka kılgıla deýdi. Sadaka kılganda, ihsan kılganda al Allah'tın razıçılığı üçin bolgundan kiyin eng taza nerselerden kılış kerek jana adal nerselerden kılış kerek. Allah üçin. Misali Adam Aleyhisselam'ın eki balası janagı özünün bir kızdı talaşıp kalganda kimisini nikeleş kerek bolgonda Adam Aleyhisselam aytdı go. Ökeňer dagy özüňerdin jakşy görgen nerseňerde Allah'a sadaka kılgıla, kurman kılgıla. Kimiňerdigi jakşy bolsa Allah oşonu tandaýt dagy jana kızga da oşol üýlenet degende bul Adam Aleyhisselam'dan baldarının okuyası. Birisi dıykan bulut buğdayının arasındaki en neçerlerin alıp gelet. Cakşıları paydayım. Al sadakanı, kurmandıktı, kavul alıştın belgisi asmandan calın çüp, calmap geçiş gereken. Asmandan calın çüp kuydurup geçse, oşonun kurmandığı kavul kılıngan bulut. Janagı dıykanı özünün buğdayından en jamandarı. Böyde küyüp ketet de dep durup alıp barat janagı kurman kılsı jerge. A berkisi bolsa özünün koylarından en jakşısın Allah üçün bolgondan kiyin en jakşısını alıp kelet. Allah Taala jakşı koydun özünün koyun en jakşısın kurman kılgandardın kurman kılgan balanın kurmandığını kabullat. Allah üçün bolgondan kiyin özünün mülkünün en jakşısın beriş kerek. Eng jakşısın beriş kerek jana adaldan boluş kerek. Oşondo gana Allah Taala bul sadakalardı soğuk tokulat. Naçarların berse, naçar degeni bul jerde haramlardan bul sadaka alınbayt. Anan jakşıların özüne kaltırıp jamandarın sadaka kılgan dele bul şer'i İslam jakşı görgen sadakalardan emes. Balkim Allah Taala anı kabul albayt. Bul jerde 56 minut bolup kaldı. Jarım saattan ötüp kaldı. Bul jerde bizdin telefonubuzda dagı zaryat tügenip baratat. Oşonduktan 267-nji ayatta toktotup turaylı. Bardyňyzlarga, katışkanyňyzlarga rahmat. Allah razı bolsun. Uşul aytılımgandardı Allah Teala bardyňyzga paydalı kılsın. Akırkı 10 günlükte ümit menen bardygybyz turabyz. Allah'tan ümit kılıp uşul kadır tündün kadırlu sowaplaryna jetişip kalat bekenbiz dep turabyz. Allah Teala bardygybyzdy niyetlerimize jetkizsin. Amaldarybyzdy kabul kılsın. Miň aýdan da jakşy bolgon uşul tündördün sowaplaryna Allah Teala erişken, jetişken pendelerden kılsın. Ve sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve sahbi ecmain. Ve ahir da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Yetten geçeyin Allah Teala'nın amandığında bulunuzlar. Esselamu aleykum.